Ислам адам баласы өзүн өзүн өлтүрүүгө тыюу, башка адамды өлтүрүүгө тыюу салган гана эмес, ислам адам баласы өлүмдү тилөөгө тыюу салган, өлүмдү ойлоонун өзүгө тыюу салган. Мындай ойлоо дегенде өлүмдү элестетүү эмес, жок, өлүп калсам экен деген үмүт, өлүп калсам экен деген ойго тыюу салган. لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به. Эч кимиңер өлүмдү тилебесин бир проблемадан качып, дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. فإن كان لا بد متمنيا. Ошончолук сыноосу оор болуп, чыдай албай кала турган болсо, анда төмөндөгүдөй дуба кылсын деди: Аллахумма ахйини ма канатил хаяту хайран ли. Аллахым, мага өмүр бергин, жашоо бергин, эгерде жашоо мага жакшы боло турган болсо. Ва таваффани иза канатил вафату хайран ли. Ал эми мага өлүм жакшы боло турган болсо, анда өлүм бергин деп дуба кылгын деди. Я Аллахым, мага ушул кыйынчылыктан чыгып кетүү, жашоо жакшы боло турган болсо, ушул кыйынчылык менен жашоо жакшы боло турган болсо, Аллахым, мага жашоо бергин деп дуба кылгын деди. Өлүм артык боло турган болсо, я Аллахым, мага өлүм бергин деп дуба кылгын деди.